Таңғалышту мода. Дал ұшыл темада кесіптешіме көз кеп қылған шағыз. Мүнеттерді осы, алдыңқы мүнеттерді оқ. Жарқырап келіп келген, студиямызға келіп келген қонақтарымыз бар. Айзурайым, таныштыру өтіңіз. Алар кімдер деп тұрсаңыз, этнодизайнер Бурул Мамбетова жана ұшындай шәкірттерімен келіп қалыптыр. Алар Усупбаева Айсулу жана Заболотова Катя. Қош келдіңіз, әже. Мандаңыздар менен. Рахмат. Кирип келген 2017-чи жаңы жылыңыз менен. Рахмат. Биз дагы элди бүт ушул учурдан пайдаланып, кыргыз элибизди жаңы жылы менен куттуктап кетмекчибиз. Жакшылык жылдардан болсун, жакшы нерселерди алып келсин. Баарыбыз кыргыз бололу. Чоң рахмат, эжеке. Этно дизайнер. Эмне үчүн этно багытын тандап алдыңыз, эжеке? Биринчи суроом ушундай болсун. Анткени мен кыргыз деп жүрөгүм ооруп келет. Анан кийин ошол биз эмне үчүн Европа деп Европага кетебиз. Ушундай ар кайсы өлкөлөргө ооп кете беребиз да, ошон үчүн биз өзүбүздү таппай калбаш үчүн ошол этнодизайнерликти тандап, азыр колумдан келишинче мен буга чейин өзүм чыгып жүрсөм чет элдерге 3 жолу гран-при алганбыз. Биринчи Кыргызстандан алдык, анан Парижден алдык, анан Индиядан алдык. Ошол мына биздин колубуздан чыгып аткан ошол жүн менен жибекти айкалыштырып иштөө боюнча этникалык кийимдерди жасоо менен алектенип келебиз 2000-чи жылдан бери. Ошол келе берип анан өзүм окутуучу болсом, эмне үчүн болбосун, мен өзүм шакирттеримди чыгарсам деп ошол азыр шакирттердин үстүндө иштеп атам. Азыр 5000ге чокол шакирттерим бар. 5000. Анын ичинен 100'дөн ашыгы жакшы ийгиликтерге жетишкен кыздар. Азыр өзүм политехте иштеймин, ал жерде дагы ошол дизайнерлерди үйрөтүп чыгарып атам да. Эми биздин негизги көйгөйүбүз эмне? Өзүбүздүн кийимдерибизди унутуп калган үчүн ошолорду кайра калыбына келтирип, калыптап чыгып, жандандырып, ушуну азыр мына өткөн жылы бизде тарых маданият жылы деп ошого абдан чамынып чыгып алып, ошол мынакей менин кыздарым даярдаган кыздардын ичинен биринчи местан алган 3 болду, экинчи местан алган 2 болду. Ушинтип Кырчынга да бардык, ипподромдо дагы болдук. Мына жакында эле биздин Катя кызыбыздын кийими азыркы кийип турган кийим. Мына ушул коллекциясы Купидон Нью-Йоркко жолдомо алды, 3 орун алып. Кудай буюрса көп жакшылыктар болуп атат. Бул кыздар мынакей былтыр окууну бүткөнү менен азыр ушу жалаң мына кардарлардын буйрутмасында иштеп атышат. Мен абдан сыймыктанам, жаштар өсө берсин, өнө берсин. Ошон үчүн мен буларга ак жолго алайм. Дагы эле болсо үйрөтүп алыбыз, жетишинче үйрөтө беребиз. Кыргыз болол деген эле ниетте. Ойлогон ой максаттарыңызга жетиңиз. Анан айтсаңыз бүгүнкү биздин темабыз таң калыштуу мода болуп атат. Элдерди таң калтырган дагы кандай кийимдериңиз бар коллекцияда? Мындай акылга сыйбаган мисалы баягы биз подиумдарда көрүп жүрбөйбүзбү? Бизде мода дегенде баягы ойлоп келебиз, ким өзүнө жарашкан кийимди кийсе мына ошол мода да. Анан кийин биз мисалы бул Айсулу кызыбыз болсо ошол Кырчынга даярдаган, бул кыз дагы 2 орун алган. Мынакей ошол кийимдердин ичинде жалаң ошол биздин кыргыздын уйма чиймелерин алып, ошол кыргыз кандай калк болгон, кыргыз кандай эл болгон, ошону ошол кийизге айкалыштырып, жүн менен айкалыштырып иштөө менен ошону таап чыкты да. Анан таң калдырганы, азыр таң калып эле атышат элдин баары, Катяныкы болсо ошол ушул кийизге ушунчалык дыкаттык менен сүрөт тартканга болобу деп мына кара ак кара кино деген аталышта чыгып атат. Анан көптөгөн кыздарым бар, дагы кудай буюрса дагы жакшылап силерге кийин тааныштырып кетем. Алдыңкы күндөрдө буюрса. Бурул эже айтсаңыз, сиз кийип турган чыптама, белдемче бул өзүңүздүн колуңуздан жаралган? Бул мен кийип турган кийимдерим баардыгын Алтын Осмонова деген эжекебиз жасайт. Ал киши буякка да конокко келип кеткен. Мен ал кишинин сыйлаган себебим өзү эч кандай билими жок туруп ошол азыр дизайнер болуп эмгектенип жүрөт. Көптөгөн буйрутмаларды алат ал киши дагы. Мынакей мен кыргызмын деген, мен кыргыз болом деген адамдардын баары келип буйрутмаларды беришет да, анан кийин кийим жүрүшөт. Анын ичинде мен да бармын. Өзүбүздүн жүндөн жасалган, жибектен жасалган кийимдерди кийип келдик мына 2000-чи жылдан бери. Азыр болсо
жашыбыз 60-ка таяп калган үчүн өзүмө ылайыктуу кийимдерди кийинге аракет кылатам. 5000ден ашык окуучум бар дедиңиз эжекем. Ийгилик жараткандары алдыңкы 100 бар дедиңиз. Алардын ичинен экөөсүн бүгүн бул жака студиябызга ала келген экенсиз. Мен суроом Айсул эженин кийими тууралуу болмокчу эжекем. Кача эженикин болсо билип алдык мааниси эмнени билдирген. Ал эми Айсулуу эже кийип турган кийимдин өзгөчөлүгү эмнеде? Өзгөчөлүгү бул жерде заманбап оймо чиймелерди берүү. Мисалы биз чет элге чыкканда ар кайсы өлкөнүкү ар кандай баягы өзүнүн даам татымы болот да, ошого жараша бул кийимдерди жасап атат да. Жалгыз эле кыргыздын оймо чиймелери эмес, мисалы үчүн Орусия үчүн баягы өсүмдүктөрдөн куралган оймолор бар алардын. Же болсо чет элге барса дагы башка өңдөр менен каалагандар бар, ошого жараша заманбап кылып жасап жатышат да. Азыр биз жаштар батышты туурап, батыштын модасын баягы кууп кийинди, мисалы айтсак Корея бар алдыда. Анан айтсаңыз, жаштардын суроо талабы кандай? Жаштардын суроо талабы азыр менин оюмча жакшы эле биздин этникага ооп калды десем болот да, анткени ар бири жок эле дегенде бир жеринде бир кыргыздын бир нерсесин кийүүгө. Менин өмүр бойку эңсеген оюм ушул жаатта баягы кийимдерибизди өзүбүздүн рухубузду, духубузду жоготуп ийбестен ошого жетиш болчу. Азыр эми Кудай буюрса мына кийинки ушул келген жылыбыздагы жакшынакай нерселерди, ыйманды, маданиятты, баягы кайра эле тарыхты ошоларды алып атпайбызбы? Ошон үчүн биз ошону колдойбуз, ошону жолдойбуз, анан кийин мен дагы жаштарды ошого жеткенге тарбиялай алам да. Жакшы эжеке, бул эжеге бүгүн жалгыз келбепсиз, өзүңүздүн коллекцияңызды жалпы элге көргөзгөн кыздар дагы студияда экенин биздин кабарыбыз бар. Келиңиздер жалпы теле көрүүчүлөргө Борул эженин колунан жаралган эмгекти музыканын коштоосунда кыздарды жаркыратып сахнага чакырып алалы студиябызга. Бардык кыздардын кийимдери Борул эженин колунан жасалган. Шакирттериңиздин дагы. Жакшы. I'm like an ocean wave that's shore, shore, shore. I won't dance, I won't dance, why could I won't dance, how could I? If I hold you in my arms, I won't dance. So if I hold you in my arms, I won't dance. Бурул Мамбетов эжекебиздин этно дизайнер эжекебиздин окуучуларынын колунан жасалган эмгектерине күбө болдук. Андыктан мына баарыбыз күбө болгондой мода десе эле башка өлкөнүн модасын туурабай
Эжелерибиз колунан жаралган эмгектерди дагы мода кылса болчу дайын. Ошондой эле айтсаңыз, Бурлыж экен, ушул окуучуларыбыздын жардамы менен бул коллекция канча убакытты талап кылды? Бул коллекциялар баягы дипломдук иш болгондон кийин бири айтканда эскиздерин түзгөн менен келип отуруп ошол бир 3 айды талап кылат жасап бүткөнгө чейин. Андан кийин анан баягы сыртка чыга баштайт да. Эми булар көпчүлүгүн сатып ийип кайра жасап атышат, ошон үчүн азыр баягы ар бириси 5 болчу. Азыр ушу баягы кетип атат. Эми жаштарга бир жагынан азыр акча керек, бир жагынан чыгармачылык керек. Ошон үчүн чыгармачылык каалайм, эми силерге да чыгармачылык каалайм. Ушундай эле жакшынакай болгон жакшы маселелерди көтөрүп студияңар дайыма жаркырап турсун. Рахмат. Силерге да ыраазычылык билдиребиз. Мына ушундай окуучулар шакирттериңиз арт-артынан көбөйө берсин. Ушундай этно дизайнерлер көбөйсүн. Ушуну жаратып аткан колдоруңуздар эч качан карыбасын. Ден соолуктооңуздар ар дайым. Бул гана ийгиликтерди багындырган, бул башы гана болсун. Мындан кийин да көптөгөн ийгиликтерди жаратыңыздар. Бир гана Кыргызстан ичинде эмес, Парижге барыңыздар, да көптөгөн өлкөлөргө барыңыздар дегендей. Жаштардын келечеги алдыда. Ооба. Рахмат. Студиябызда болсо конокто Бурул Мамбетов эжекебиз, этно дизайнер болдон. Бүгүн болсо темабыз таң калыштуу мода болчу. Андыктан алдыңкы мүнөттөрдө таң калыштуу мода тууралуу кеп кылабыз. Эч кайда алыстабаңыздар.